Мындай деп айткан: وخالف النفس والشيطان وعصهما وإنهما محضاك النصح فاتهم ولا تطع منهما حسما ولا حكما وأنت تعرف كيد الحسم والحكم. خالف النفس والشيطان وعصهما. Сен дайым нафс менен шайтанга каршы жүргүн, хилаф кылгын. وعصهما, эч качан аларга баш ийбегин. Мейли, эгер ал экөө сага бир нерсени зыйнаттап, көркөмдөп, ушул нерсе жакшы деп дилиңе азгырып, васваса салса дагы, فاتهم, аларга ишене көрбөгүн. ولا تطع منهما, эч качан аларга моюн сунбагын. حسما وحكما, алар сага душман болсо да, алар сага аким болсо да. Имам Бусурийден сурашкан экен: ушул байтиңиздин мааниси эмне? Шайтан менен нафс качан душман болот да, качан өкүм кылуучу аким болот деп сураган. Ал киши мындай жооп берген дейт: ар бир адамды бир нерсеге үндөчү үч нерсе болот. Алардын бирөө адамдын жүрөгү, экинчиси нафс, анан үчүнчүсү шайтан. Ушулар дайыма адамды бир нерсеге үндөп турат. Тагыраак айтканда, адамдын жүрөгү, акылы адамды жакшылыкка үндөсө, шайтан менен нафс жамандыкка үндөйт. Качан гана жүрөк, акыл жакшы бир нерсени жасоону максат кылса, сөзсүз ага нафс каршы чыгат. Экөө хасым болуп тартышып калганда, шайтан хаким болуп, өкүм чыгаруучу болуп келет. Ошондой билесиз, шайтан нафска жан тартат. Тагыраак айтканда, адамзатка эч качан жакшылыкты ыраа көрбөйт. Эми шайтан адамдын дилине васваса салып, жамандыкка азгырса, ага акыл, жүрөк каршы чыгат. Ушул жерде эми жүрөк менен шайтан бири бирине хасым, душман болду эле, бул жерден эмне болот? Нафс аким болуп келет, өкүм чыгаруучу болуп. Имам Бусири: мен ушуну айтканмын дейт, шайтан менен нафс сага душман болсо деле же болбосо өкүм чыгаруучу аким болсо деле, эч качан буларга баш ийбегин. Демек, нафс менен шайтандын жамандыгынан болушунча сактаныш керек. Аалымдарыбыз нафсты мындайча түшүндүрөт: бир короо кой деп элес кылалы. Бир короо койдо орто эсеп менен 300 кой болот. Ага бир карышкыр кол салса, канчасын жарат? Бирөөсүн, экөөсүн, барына ашып барса, 10 койду жарып чыгып кетет. Эми сен бул элесиңди сакта да, ошол эле бир короо койго 100 карышкыр кол салганын элестетип көр. Экөөнүн айырмасы канча? 100 карышкыр келсе, бир короо койдун тыт мытын чыгарып салат дейт. Эми бир шайтан келип адамдын жүрөгүнө азгырык, васваса салганы жанагы 100 карышкырдын бир короо койдун тыт мытын чыгаргандан бетер болот экен. 100 карышкыр келип, бир короо койду тыт мытын чыгарып, кырып салса, кандай көрүнүш болсо, бир шайтан адамдын жүрөгүн ошончолук тытмалайт экен, андан бетер. Эми 100 шайтандын келип, адамдын жүрөгүнө васваса салып азгырганынан бир жаман жолдоштун азгырганы өйдө турат дептир. Бул жаман жолдош тирүү шайтан да. Эми 100 жаман жолдоштун келип азгырганынан бир нафстын азгырганы өйдө турат дейт. Нафс ушунчалык бекем нерсе. Жанагы кичинекей ойноо балаңыз, 2-3 жашар балаңыз суук күндө мороженое алып бересиң, алып бересиң дедимби, алып бересиң деп ыйлап, ынжыктанып жатып алып, бекем туруп алып, айтканын жасаткандай, нафс да адамды ошентип жамандыкка жетелейт. Нафс менен күрөшүүнү адам эч качан токтотпош керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кафирлар менен болгон казаттан кайтканда да осуятын айткан: эми силер кичи казаттан чоң казатка келатасыңар. Чоң казат эмне деп сурашканда, адам өзүнүн нафсы менен күрөшүүсү чоң жихад, чоң казат болуп айтылат дейт. Нафс сөзү Куранда да көп эскерилет. Аммаратун биссу, жамандыкка буйруучу дейт. Өзү баскычтары болот. Эң төмөнүндө, эң жаманында мына ушул нафс турат. Анан барып нафсу мулхима, нафсу мутмаинна, нафсу радия, нафсул мардия деп анан сыпаттары бар. Ошолордун эң жогорку даражасы ошол нафсул мардия же болбосо нафсу мутмаинна. Жанагындай өзү ыраазы болуп, андан Алла Таала ыраазы болгондон кийин ал мутмаинна, ошол нафс бейпейил болуп калат дейт. Ал үчүн биз тынбай нафсыбыз менен күрөшүүнү токтотпошубуз керек. Мен сөзүмдүн аягында бир нерсени айтайын. Бир аалымдан сураган экен: кайсы нерсенин акыйкат экендигин билгиң келсе, аны сен нафс деген таразаңа салып көргүн, жакпаса, ошол акыйкат болот деген. Кайсы нерсенин акыйкат экенин билгиң келсе, ошону өзүңдүн нафс деген таразаңа салып көргүн, жакпаса, акыйкат болот дейт. Амин. Алла Таала баардыгыбызды нафска каалып болушту насип кылсын. Аллаху акбар.